Assalamu alaikum. Maşta keş kanalın görüşçüleri jana jazılıçıları. Oş şaharında Japala Kuna bazarından video tartını ulantıdabız. Azı sizlere görsötüp turgan bul videoda Jalan Hyundai Porter unduların görüsüzdür. Bugün 28 noyabr 2021 yıl. Apta günü jekşembi. Bu Porter birden baştayla. 2001 kıymıldatkışın kölümü 2005 570 000 som. Narashka bar. Neçe? Salon görsetelim. Porter 2, свежий перегон, 133 CRDI. Кабинанын үстүндө багажнигі бар. 2016. Так, эсин байланыш номер 505-00-66-43. Коробка 6 ступка, механика, күзгүлөрүндө жана отургучтарында жылытуу системасы бар. Кондиционер, печка, антизанос бар. 950 000 сом деп отур. Мына сеники бе? Канча деп атасың? 650 000. Нарашка бар. 6 дөңгөлөө тең протекторлору жакшы болду. 2002. 650 000 деп атасың, а? Пробеги 155 000 км деп көрсөтүп турат. Жалпы ушундай көрүнүштө. Так, улантып берели. Кайсы мынабы? Мынабы? 126 CRDI. Мындай тенти бар экен. 2010. Канча деп атасыңар? Басы. 850. Мотор привозной басылган жаңы. Басып берген дейт. 2 жыл болду. 3-чү жылга кетип атат дейт. Айдап атканына. Жакшы. Тенттерге, нарашкаларга ошол уруксат кагаздары бар дейт. Дөңгөлөктөрү жаңы деп атат. Жакшы. Так, кетип берели. Эми мындай көрсөтө берелик десек, баасы көбүнчөсү жазылган эмес. Ээлер өздөрү да жок жанында, ушинтип эле мынтип коюп койгон. Силерге мүмкүн болсо баасы такталган мыналарды көрсөтөйүн. Так, Porter 1 Россиядан келген, бирок Кыргызстан номери коюлган. Бул дагы каркасный тентте бортовой. Мындай крытый багажник. 2008. 470 000 сом. Так. Бул жерде Porter 1'din баасы жазылып турат. 600 000 сом. Алейкум ассалам. 2001. Кен нарашка жок. Кабинанын үстүндө багажнигі бар. Бар бу нарашка. Нарашка бар экен, кошуп берем дейт. Так, анда привозной мотор басылган дейт. Баап турмай. Канчада отас Портерде? Баап турмай. Отурубуз. Акта 2001 беле. Срочно деп коюп турго. Канчада отат экен? 600. 2001. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.6 дегеним. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар, защитный дуга. 600 000 кеми бар дейт. Өлчү. Так, старт-стоппу? Ого жактан экен кнопка. Жакшы. Так. Көрсөтө берет. Porter канчада отасыңар? Канча болуп атат? Баасы 500? Жакшы.
2002. 500 bin som. Gözün gördü kokşay ta Dıkan. Oo, 500 bin somda otat bunda. 2002. Ne maşına keç kanalından. Kardar çıkıp alışı mümkün. Oşo kol koç yer basında sıra koyun. Kaça göre öresler? 480 bin. 480 bin mi? Oğlum bak. Çok şu. 2002 yılda portlar. Tak yeter öreli çi. O yerde daha bir portlar bir turat. Garajka bar. 2000 kıymıldatkışın kolemi 2.6. 510 bin som. Bortun içi. Katarağında kürşet koyulu. Porter 2 Narashka bar 126 CRGI. Кабинанын үстүндө багажнигі бар, 2012, 11 екен. 750 000 сом. Мотор элечи. Портер 1. Нарашка бар. 2003. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.5. 650 000 сом айтылыш баасы. Салон көрсөтүп бол, пробеги 305 291 км. Портер 1. Нарашка жок экен, а? 2000. А эсин байланыш номеру 551 66 63 36. 620 000, а? 620 000 сомдо отат. Кожалары жаңылдан тигилген экен, бардыгы тең. Пробеги 265 400 км көрсөтөт. Портер 2 133 CRGI. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар. Алты дөңгөлөгүн тең протекторлары жакшап алды. Так, 2015. Эсин байланыш номеру 556 39 39 59. Так. Салон көрсөтүп койду. Салон комплектациясында сөз маани бергиле, мынаки бунда жакшы эле экен. Мультируль, күзгүлөрүндө жана отургучтарында жылытуу системасы бар. USB, iPod, AUX радиомдору мультимедиасында. Коробка 6 ступка механикада. Бортун ичи. 900 000 сом, а? 900 000 сомдо отур. Портер 1. Машина кейджи. 2001. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.5. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар. 650 000 сом айтылыш баасы. Бортун ичи. Бул чо? Бул дагы 650 000 экен. Портер 1. Бунда дагы багажник бар. Кабинанын үстүндө нарашка бар. 2001. Вот дубль кабинанда көрсөтпөй калсак, бирөөнү болсо да көрсөтүп коем, басы такталбаса дагы. Нарашка турат, портер 2. Кандай болду экен, интеркулер окшойт. 2004. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.6. Эсин байланыш номери 550 05 50 43. Защитный дуга бар. Бамперинде. Портер 2 канча болуп атат? 12 000. 12 000.
12000 dollar 133 CRGI 2018 kabinanın üstünde bagaj neki bar. Коробка автомат, кондиционер, печка, рулунда дагы кожа, жылытуу системасы менен, ошол эле күзгү отуруштарында дагы бар. Күзгүлөрүн жыйылуу ошондой функциясы дагы бар экен. Портер 2 126 CRDI. Нарашка жок. 6 дөңгөлөктөн протекторлору жакшы абалда. 2012 800 000 сомдо атат. Айтылыш болсо. Так. Бул канча деп атасыз? 650 000 деп. Портер 1. Жылы жазылып атыр го, жылын билесиңер? 2000 деп. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар, защитный дуга. Так, мына жерде будка, портер 1, крытый багажник менен 2006 480 000 сом. Кыргызстан номери коюлган, кош дөңгөлөктүү эмес. 480 000. Портер 2 126 CRDI нарашка бар 2010 800 000 сомдо атат айтылыш баасы. Сиздер дагы ушу Уна базарында туруп бир гана эле ушундай биздин канал аркылуу дагы жарыялап сатсаңыздар болот. Bunu menen sizler oşol satu mümkünçülüğünüzdördü jogorulatasızlar. Bizdin kanaldın baylanış nomerleri 557 06 59 06 jana WhatsApp nomeriz 701 118 118. Tak biz kulantı öreli. Kança da otasgar? 880 kalma. 880 bin son 2015. Bir yıl olup kaldı dedin her mi? Gel kendine. Tak cao kendini dayalı. Kursat böyle inandı. 800 bin kemi var deydi. Ayıp bakça bu 133 CRDI. 133'tür yine bağlanı. Tak. Kança da otası var porterde? 1 milyon 300 bin. Kança oldu alıp gelgeni gerge? Yok oşu, sveji kança olup aldı? Kança gün oldu? Bir ay olup aldı. Bir ay oldu, 2019. Коробка автомат. Bundaki canlı, cılı canlı porter deseyir. Şular oldu otat, hazır men tartkandan. Komplektasyası da jakşı. Multirol, коробка автомат. Oturuşları hem cılı canlı olgan için. Tap taza olup durat bir jırtık mınanday jaraka jerleri jok mınanday klimatı avto funksiyası menen elektronu monokromlu displeydi jılıtuu системалары рулунда күзгүлөрүндө жана отургучтарында USB AUX бар антизанос мынаки могу жерде жакшы эм комплектация жакшы эле 1 миллион 300 миң деди. 6 дөңгөлөк тең өзүндө эле заводской экен ошо жайкы. Алдыңкы дөңгөлөктөрү ушундай мына куюлган дисктерде экен. Пробеги канча болуп калган 2019-дун? 55 000 километр деп атат. Жакшы. Ушунун жанында портер 1 2003. 2003 мына ээсин байланыш номерлери 03 13 болуп калыптыр. Кайсыл? Үстүнкү номер. Үстүнкү номерби? 554 57 03 01 экен, а? 04. 04. Акыр 04 экен.
Narashka bar. Пробег 277 628 километр деген. Так, дөңгөлөктөрү да жакшы, протекторлору алто тең жаңы деп атат, эс коюлган дейт. Бас канча болду эми? 780 000 сом кемби бар дейт. Ага. Болду. Кете берели. Муну текшерип ачат экен. Так. А Портер 1. Narashka bar deyit, hoş berem de otat. Kabinanın üstünde bagajniki bar. 2000-ci yıl çıkarılgan bu telefon nömerleri. Tak. Bağısı 600 000 som de otat. Anday kojini çekoldur kodalgan eken. Şu. Daha kaysı var? Nova. Daha bir Porter 1 şu adamga teşelü. Narashka bar, kabinanın üstünde bagajniki bar. 2002. Пробеги 289 000 километрді көрсетіп отыр. Басы қанша болды бұның? 600 000 сом. Болды. Нану? Narashka бар ма? Бірақ тәшікшелері бар екен. Мұрда бар біле? Мұрда бар екен. Азыр бірақ қош бермейді екен. 2003 қимылдатқыштың көлемі 2.6. Кабинаның үстінде багажнигі бар. Басы қанша болды? 710 000 сом. Пробег 354 000 километр. Мына ушуну менен портерлерге болгон видеобузду жыйынтыктайбыз. Өзү негизи портерди көрүп аткан биздин көрүүчүлөрүбүз дайыма бизди куандырып турушат. Эң активдүү катышып, көп көрүп биздин видеолорубузду лайк басып турган көрүүчүлөрүбүздөн дагы да ушундай активдүү, жакшынакай маанайда көрө бериңиздер. Биз сиздерге ушу үзгүлтүксүз ар дайым тартып турганга Кудайым насип эте берсин демекчибиз. Бүгүнкү тартылган башка видеолорубузду дагы көрүңүздөр. Адаттагыдай эле ошондой эле сиз көрүп калган видеолорду чыгарабыз жана ошол эле андан тышкары да башка кызыктуу маалыматтарды да көрөсүздөр.